Туугандар, кутмандуу күнүңүздөр менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 16 сентябрь 2025 жыл. Туугандар, курс валюттарды көргөзүп беребиз. Алдыда сиздер баягыдай эле тырс тырс лайктардан сындырып сындырып көрүп туруңуздар. Жанга карабастан, туугандар, сиздерге көргөзүп коелу, курс валют кандай болуп жатат. Анда кеттик. Бишкекте бүгүн жан, Бишкек, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен момундай обменкаларды, анан банкты көргөзүп беребиз. Чогуу болуңуздар биз менен. Туугандар, бул акча алмаштыруу жана 1 АКШ доллар 87 сом 40 тыйын, 1 евро 102 сом 40 тыйын, евро да өстү, рубль 1,052. О, рубль бүгүн өйдөрөк. Бул акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Сайз ЛТД, бул жерде ар дайым өйдөрөк болот. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,051, тенге 0,161, лира 2 сом, сум 0,065. Бай Түшүм банк, доллар 87 сом 40 тыйын, бул жерде көрүп алыңыздар. Евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1,03 жарым тыйын, сатуу 1,05 жарым тыйын. Банкта бир аз ылдыйраак экен, тенге 0,14 тыйын. Бай Түшүм банк. Манистрим, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, доллар дагы түшүптүр, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,051, тенге 0,162, лира 1,80, фунт 115 сом, юань 12 сом 70 тыйын. Достор, туугандар, Финка банк менен партнер акча алмаштыруу жайын көргөзөлү. Доллар бул жерде 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,051, тенге 0,161. Финка банк, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль 1,04, сатуу 1,07. Бонус акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,052, тенге 0,162, юань 12 сом, лира 1,80. Эко Исламик банкты көргөзүп коелу, туугандар. Доллар бул жерде 87 сом 10 тыйын, доллар аябай төмөн экен. Евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1,04, сатуу 1,07, тенге 0,15 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга эң башкысы берекесин берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы.